Ассалам алейкум, достор! Бүгүн сиздер менин каналымдасыздар. Бүгүн мен сиздер менен конкурс уюштурайын деп чечтим. Конкурс: 10 налог же 5000 алмаз. Достор, конкурстун шарттары өтө оңой: менин каналыма подписаться кылып, колокольчикти басып, лайк басып, комментарийга «Мен налогду каалайм, айдим мына» деп айдиңиздерди жазып коюшуңуздар керек. Конкурстун шарты, конкурс качан жыйынтыгы чыгат десеңиздер, менин каналымда качан 3000 подписчик болгондо конкурстун жыйынтыгын айтам. Конкурстун жыйынтыгы качан 3000 подписчикке жетет десеңиздер, силер 10 адамга жиберсеңиздер, 10 адам, ал 10 адамга жиберсе, бир адам, ушинтип эле тез эле жетип калат. Если сиздерде алок бар болсо, башка набор или башка персонаж, башка питомец подарок кылам. Сиздер комментарийга жазыңыздар: «Мен мына ушул кийимди каалайм, ушул наборду каалайм, ушул персонажды каалайм» деп жазыңыздар. Анда эмесе ошо 3000 подписчик болгондо мен жыйынтыгын айтам. Бүгүн мен алокту, бирөө көптөн бери алокту сурап жатат менден. Ар бир видеосунда «Алок берчи, сураныч, алок берчи, сураныч» деп жатат. Мен ага бүгүн алокту подарить этем. Алок демекчи, алоктон тышкары, алок жок болсо, башка персонаж или башка набор подарок кылам. Азыр биз бүгүн ошого подарок кылып коелук. Эмне деп койсок? Давайте вот ошого подарок кылам. Азыр эмне деп коелук биякта? Исиден айт маарек болсун деп коелук, туугандар. Айт маарек болсун. Достор, ушундай менде скидочный купон бар экен. Ушул скидочный купонду колдонойлук, кандай эмесе подарок кетти. Достор, ушундай подарокду кааласаңыздар, комментарий калтырыңыздар: «Мен алокту каалайм, мен башка эмени каалайм» деп, набор каалайм деп. Анда эмесе, достор, бизге бөлүнгөн убакыт соңуна чыгып калды. Саламатта калыңыздар.